Арбаңыздар, сай ташындай санақсыз кооперативтер арбыды. Үйі жоқты үйлі, жайы жоқты жайлы қылауыз дешет. Ихсан кооперативінің жиыны жана Ихсан үй бүлө Эслайн кооперативіне дағы жаңы мүчөбүз үйдү болуп. Ушу Эслайн кооперативден үй алдым. Поздравляю вас с приобретением. Желаю мира и добра в этой квартире. Вот вам документы. Биздин көрүүчүлөргө да айтып кетерим. Сөз түрдө келиңиздер, биз бардыгы мен блогер катары ушул сиздерге бардыгын ачыктап бердим. Не коммерческий кооператив экен, эч кандай коммерцияны көздөлбөгөн Кыргызстандагы жалгыз компания, сан компаниясы. Жарнамаларга ишенгендер таш-чалак каларын ойлобой, тапкан ташыганын баарын салып далайы жер муштап калышты окшойт. Буга ким күнөөлүү? Үйлі болом деген үміт менен акчасын кармата салган байоо, энөө калкпы же мыйзамды, тартипти орното албаган мамлекеттик органдарбы? 2020 жылы келген бийлик калкты кыска мөөнөттө өлкөдө акыйкат орнойт деп ишендирген эле. Коомубузда мындан ары коомубузда акыйкаттуулук болот. Эч кандай коррупционерлер биздин коомубузда мындан ары жашабайт. Biz алар жашатпайбыз. Чынында эле акыйкатка зарлаган журт жаңы бийликке тоодой үмүт артканычы. Бирок эл тилеги ташкап, 2022 жылдын башында эле Кыргызстанда финансылык пирамида боюнча 577 кылмыш иши катталыптыр. Ички иштер министрлиги кылмыштуулукка каршы күрөш аяосуз жүрүүдө деп отчет берген менен натыйжа кандай? Кеп ошондо. Жалпыга маалымдоо каражаттарда тураксай кооперативтердин айынан арыз армандуулардын саны арбыганы байма-бай жарыяланууда. Укук коргоо кызматкерлери Эслайн кооперативтеринин жетекчилери кармалганын маалымдашкан. Андан көп өтпөй эле жарнамасы азгырып, көп адамды үмүттөндүргөн Ихсан туракчай кооперативинин жетекчиси кармалды. Biz İhsan'ın кеңсесине барганыбызда дале үй алуу үчүн акча салууга келгендер бар экенине күбө болдук. Сен бул жака звонок этип анан келдиңби же өзүң эле биринчи эле келип атасың? Сен деле ушул жакта конфессиясын 15 000 акчам бар. Мен буйрук бердим. Анда бир мындай эле үй алып, арзаныракка эме үйлөр бар жашаган, 15-20 миңденчи. Ары барып акчасын кайтарып алсам дегендерге кезиктик. Канча болуп төлөгөнүңүзбү? Мага жакында 6 ай болот. Канча айда беребиз деди эле өзү? Мына эми ушу суроом келейин деп калды, бул эжелерди уже өтүп кеткен давно. Сиздики буюрса алат келсе да жакында, Каякта алам, мага чейинкилер ала албай атсана. Мен ким сиз ала албай калдыңызбы? Сиздин сурооңуз өтүп кетти. Мага 6 ай киши. Канча өтүп кетти суроо? Бир ай өтүп кетти. Декабрдан бери ал электр барды, 6 ай, 7 ай. Эмне кылып атасыздар? Кайрылуу жазыңыздарбы? 16 адам жазылыптыр. Жок, мен берген нолун калтырып кеттиримде. 1 миллион бүч. Ихсанга алдандым деп нааразы болгондор митингге чыгышты. Акчаларын кайтарып берүү маселеси Бишкекте да, Ошто да көтөрүлдү. 1,5 жылдан бери акчабызды алдап жүрөбүз. Элдин баарын алдап, мошенничество менен акчабызды алдап алды. Эми үй алып бербей жатат. Акчабызды эле берсин. Өзүбүздүн акчабызды берсин. Мына ноогай ал. Караш керек, сатып берсин бизге, биздин акчабызды жеп ичип, аны үй алгандар жыргап жатышат, биздин акчабызды алып жатышат ошолор. Берсин, надоел уже күндө ушу жерге каттайыр. Мен да 5 балам бар, күндө баламды таштап ушу жерде жүрөм теңселеп. Натыйжада Ихсандын жетекчиси камакка алынды. Кызыгы элдин бир тобу алдандым, акчамды алдырдым, кайтарып берсин, эми кимге барам деп айгай салып жүрсө, бир бөлүгү Ихсан өкмөт жасай албаган иштерди кылганын айтып, Ихсандын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жаратпоону белгилешет. Мамлекет кылбаган ишти кылышты да. Бир жылда 3800 кишиге үй алып берет деген эмне деген жакшылык? Адамзатты просто жакшылыкты көрбөй калганбыз да. Анан мына банктарга заинтересованный банктар болуп атат да, блогерлер жалдап биринчи заявление ошолор жазып, элди каралап, мына артынан киши келбей калган үчүн азыр буяк токтоп атат да ишинчи. Бул өтө жакшы проект болчу да. Бул адамдар деген бирин колдоп үй алып берип кетип аткан, бул өтө жакшы нерсе болчу да. Мисалы сиз алдыңыз. Мындай ынтымакка мен үй алгам, бир эмес эки, мына экинчи үйгө акча төктүм. Ушундан, ушул проект. Мына жакшынакай жашап атабыз. Мисалы бизде деген ошо кезде 12 000 доллар акчабыз бар болчу. Азыр 40 000 долларлык үйдө жашап атабыз. Ал үйгө эч качан жетмей эмеспиз, канча жылда жетет элек бир удай билебиз да. Наоборот, ушул жерде элдер ушу Ихсанды жамандагандан көрө Ихсанды поддержка кылып митингге чыгышыбыз керек болчу да. Туура эмес кылып атат да. Азыр ошо 3800 киши келип туруп үй алган. Ихсанга поддержка кылып чыгып,
ошо могу элдерге наоборот ошо поддержка кылышыбыз керек, Ихсанга поддержка кылышыбыз керек болчу да. Мен эчтеке эмес, мисалы Ихсанчы. Эл өз ара келишимге келип жатыштыр. Тактап айтканда, үйгө ээ болгон адам менен тамал элек киши өз ара эсептешүүнү башташыптыр. Бирок акча салганда өз ара сүйлөшүүгө укук коргоо органдары чектөө салып койгонуна нааразы болушту. Мисалы үчүн бул киши үй алган болсо, бул эртерээк документин чыгарып кетейин деп, бул кишиге өзүнүн взаимный расчет кылып атат. То есть вне кассы да, вне кассы 1 миллион 200 болсо мынтип бөлүп атат. Жолосо 1 миллион 200 мынтип бөлүп атат. Ошону элдер эптеп таап выходун издеп атса, следователь ГСУ МВД ТК постановление жиберип атат. Эмеге, госрегистрге. Анда иш жүргүзүлбөсүн деп. Взаимный расчет болбосун. Взаимный расчет болбосун деп атат. А эмне үчүн болбосун? Факсимиле действительно. Ихсандын менеджери Рахима айым өзү да турак жай алуу үчүн акча салганын айтып, мындай абалдан чыгуу жолун издөө зарылдыгын билдирди. Эми бизде зарплата менен чоңдор эле, чоң кызматтагылар эле бир 40-50-60 миң, 100 миң алса, биздикилер 10 миң, 5 миң менен зарплата алгандар эч качан банкка барып үй ала албайт экен. А бул жакта андай деген жок болгон да. Ошон үчүн элдер бул жака көбүрөөк келген да. Маселен, сиз 50% төлөдүңүз. Ошол 50% төлөп, бирок азыркы күндө алдыңызбы, же ала элексизби? Мен азыр данный береме ала элекмин. Тура мен себеп түшүнүп турам. Кудайберди Акинай Төрөбековна чыкса, буну жолуна коет деп атам да. Мен эч качан мен как пайыш катары бул жерде сотрудник катары айтам, Акинай Төрөбековнан соттолуп кетишин каалабайм. Бул Наталья Шевцова. Учурда үй бүлөсү менен Санкт-Петербург шаарында жашайт. Мындан 2 жыл мурун 2020-жылы World Business Consulting компаниясына акчасын салып, ушул күнгө чейин дайынын таппай жүргөнүн айтат. Алгач компания тууралуу маалыматты интернеттен алып, алардын кеңсесине консультацияга келгенде таанышына жолугуп калган. Я ее там встретила, я говорю, ну как, что здесь? Она говорит, я финансовый консультант, я продала салон, то есть завязала с этим, сейчас вот я занимаюсь вот этим, этой работой. Ну все, она мне рассказывает, тоже условия все рассказала, убедила, что 200% надежная компания, показали документы, сертификаты, все. Я так, знаете, вот вообще не было сомнений, думаю, вот Марина, она ответственная такой была у меня, как клиент очень. Эски таанышына ишенип, үйүн сатып, болгон акчасын кармата бериптир. Натальянын айтымында компания койгон талаптардын баарын так аткарышкан. Тилекке каршы ВБС ишенимди актабай жатканын билдирди. Эми аларды сотко берип, акыйкат издеп жүргөнүмө 2 жылдын жүзү болду дейт. Уважаемый Камчибек Дайшиевич, когда вы пришли к власти в 2020 году, вы сказали, что у нас будет в стране порядок, у нас не будет коррупции, у нас будет все по-честному, все будет прозрачно. И вот с 2020 года мы не можем вытащить деньги, и у вас есть полномочия нам помочь. Пожалуйста, обратите внимание, наше дело в Ленинском РУВД. Наш следователь Мелисова Ильнура Мелисовна. Пожалуйста, помогите, чтобы расследование какой-то был сдвиг и виновные мошенники были наказаны. Потому что для нас это очень большая сумма, мы остались на улице. Ушул эле компаниядан жабыр тарткан Кенжехан айым да өз кайрылуусун президентке жөнөткөн. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен World Business Consulting деген компаниясына 2020 жылдын 10 февралында $15,000 акча салып, ушул убакка чейин ала албай жүргөнүмдөн сизге арыз менен кайрылдым эле 23 декабрда 21 жылы. Аппарат кызматынан чалып айтышты эле, РОВДсы ишиңизди изилдеп чечип беришет деп. Бирок андан бери эч жыйынтык чыккан жок. Сизге ишеним артып экинчи жолу кайрылып жатам. Жардам сурайм. Биз калыстык үчүн Бишкектен Турусбеков көчөсүндөгү ВБС компаниясынан кабар алдык. Ооба, чындап эле андай компания бар экен. Мурдагы дарегинде өз ишмердүүлүгүн дале улантып жатканына күбө болдук. Ишкананын финансы консультанты Гүлсара Мусралиева бизге буларды айтты. Ишмердүүлүк компания жүргүзүп атат. Бул компанияныкы арт тармакта базар экономикасы деп коет, жанагы недвижимостьта, жанагы электрондук коммерцияда, криптовалютада, новый технологияда ушакка акчаларды иштетип анан бизге ай сайын доход берип турат. Акчалар иштеп атат. Мисалы үчүн мен бирөөнү заставлять этпейм. Мен мисалы үчүн өзүмдүн тааныштарым мен мындай кылып атам, счет иштеп атат, мындай инвестициялар бар десем, ар ким өзү каалашынча өздөрүнүн акчалары менен өздөрү управлять этет деп туурабы.
Анан жана шефство боюнча мен чын айтканда аны уккам, бирок көргөн эмесмин. Уккам да, что алар квартирага акча салышып, квартирага акча алышкан компанияданчы. Компанияда кыйынчылык болуп турганына карабастан, кайрымдуулук иштерин дагы жүргүзүп жаткандыгына токтолду. Компанияда мындай байка айткандай перетрубация болуп атат, ребрендинг кылып атат. Ошого карабастан ай сайын бизде кайрымдуулук фонд деген бар, компаниянын фонд Блага. Ай сайын ар бир өлкөдө, ар бир шаарда благотворительный акция өткөзүлөт. Биздеги мынакей карылар үйүнө бардык, жетимдер үйүнө бардык, кичинекей жетим домдор өткөзөт, ошол жака бардык. Ушундай бурадар, кимисине ишенериңди да билбейсиң. Күнөө кимде? Кимисиз жазаланышы керек. Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан турак жай кооперативтеринин так саны да белгисиз. Мамлекет бул жаатта башкаруу саясатын жүргүзбөгөндөй туюлат. Ички иштер министрлиги жарандардын арыздарынын негизинде биринчи турак жай кооперативинин ишмердүүлүгү боюнча кылмыш иши иликтенип атканын, Эслайн кооперативинин жетекчисине кылмыш иши козголгонун маалымдаган. Ички иштер министрлиги булардын үстүнөн кылмыш иши иликтенип атат деп отчетту катыра берген менен иштер аягына чыга элек. Териштирүү жүрүп атат деген боюнча дайыны чыкпаганы канча. Керек болсо жабырлануучулар акчасын кайтарып алат деп да элди ишендире салганга машпыз. Бирок кайтарып алдым дегендерди жолуктура элекпиз. Мүмкүн ушунун баары мамлекеттик саясаттын калпыстыгында болуп жүрбөсүн. Коомубузда мындан ары коомубузда акыйкаттуулук болот. Эч кандай коррупционерлер биздин коомубузда мындан ары жашабайт. Абдан туура айтылган. Мен да, эл да өлкөбүздө сиз айткан акыйкаттуулуктун эртерээк орношун санайбыз. Биздин команда силерден бийлик талашалы, креслоңолорду ээлеп алалы деген ойдон таптакыралыз. Бийликке жетерде убада кылып, бирок унутуп калганыңарды гана эсиңерге салып турганыбыздын эмнеси жаман? Бул биздин силерге кылган жакшылык го. Же элдин баары силерге жагыш үчүн сөзсүз кошамат кылышы керекпи? Сиздер менен мен Сайпизин Султаналиев болдум. Көрүшкөнчө. Урматтуу тилектештер, биздин Patreon'го жазылууну унутпаңыз. Сиздин колдооңуз биздин иликтөөчүлөргө чоң жардам.